кышында терезеге коюп помидор өстүрсө дагы болот экен. Мына бул помидорду мен тетиги октябрь айларында айдап койгонмун. Бул бир сыйра гүлдөгөн. Ана мен терезеге үйгө алып келип терезеге коюп койгондуктан гүлдөрү шамал жок, чаңдашпай калып, гүлдөрү мондай помидор байлаган эмес болчу. Ана мен интернеттен карасам, үйдө турган гүлдү чаңдаш үчүн монтип күндө сайын акырындык менен сабактарын кыймылдатып коюп туруш керек экен. Ошондо гүлдөгөн гүлдөрү мөмө байлайт экен ушул помидор. Анан бул экинчи жолу гүлдөдү бул помидорум. Анан мен дайыма ушинтип гүлдөгөндө кыймылдатып атып, мына моминтип помидорлорду байлады гүлдөрү. Мына бул жерде 3 турат. Мына бул жерде дагы 2 турат. Мына бул жакта дагы гүлдөп атат. Гүлдөрү мен дайыма күндө такай кыймылдатып атам. Мына бул жерде дагы байлап келатат. Мына бул жакта дагы байлаган. Бул ушу бышып келатат кызарып. Анан бул жарыкты, күндүн нурун жакшы көрөт экен. Көлөкөгө алып барып койсо өспөй калат экен. Сөзсүз түрдө терезеге күн жакшы тийген жерге коюш керек экен. Жана идиши бир 10 килограммга чейин топурак бата турган идиш болуш керек экен. Меники азыр бир 6-5 килограмм топурак бата турган идиш болуп жатат. Ошентсе деле мына байлап атат. Топурагына биогумус салган, биогумуста өсүп атат бул. Ошентип кыштын күнү деле помидорду терезеге коюп өстүрсө болот экен.